Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу сот, менин аталган кайрылууларымда эч кандай массалык башаламандыкка жана бийликти басып алууга болгон чакырыктар жок. Ал кайрылууларды кылып жатканда менде, биринчиден, андай ниет дагы жок болчу жана мүмкүнчүлүк дагы жок болчу. Бул биринчиден. Экинчиден, Кыргыз Республикасы бул демократиялык мамлекет. Демократиялык мамлекетте ар бир жаран өзүнүн позициясын, өзүнүн оюн так жана туура элге жеткирүүгө акысы бар. Андай иш үчүн ал жаранга эч кандай кылмыш жаза колдонууга болбойт деп эсептейм. Менин сөзүм ушуну менен бүттү. Жакшы туругула. Баардыгы жакшы болот, балам.